Беттештер, чынын айтканда, өзүңүздөр көргөндөй эле оор болду. 1-1 балл менен, айырмачылык менен эле утуп кетип аттым. Эки күрөш тең ошондой болду. Даярдык жакшы болгон негизинде. Мунун астында эле дүйнө чемпионатына барып келгенбиз. Мындайча айтканда, өзүмдү былтырлары кичине мындай физикалык жактан алсыз сезинчүмүн. Быйыл ушул мелдештен кийин мындай ушундай натыйжага келдим: уже келип калыптыр, уже даярмын чоң күрөшкө деген. Мисалы, Айсулуу эже, Мээрим эжелер, Айпери эжелер менен жүргөндө, алардын жанында жүрүп, өзүңдү да мындай жоопкерчиликти баягы сезинет экенсиң. Сен да ушу сборный Кыргызстан курама командасындасың. Жалаң чемпиондордун арасында жүргөндөн кийин мен да ошол атка татыктуу болоюн деп аракет кылат экенсиң. Ошол, Кудайыма шүгүр, ушу биринчи Азия оюндарына бардым, биринчи жолу катыштым, аябай жакты. Ал жакта уровень аябай башка, мелдештерге салыштырмалуу аябай жогору экен. Ошол эмки, Кудай буюрса, Азия оюндарында алтын медаль алганга аракет кылам.